Ассалому алейкум, кыздар! Баарыңыздарга кутман күн! Бошодуңуздарбы? Анда эмесе, баштайлы. Азыр бизде, караңыздар, 89 адам экен. Мына жерде бир аз катачылык кетти, кечирим сурайм сиздерден. Баарына эле түшүнүктүү экен а. 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89. Мына аягындагы унутуп кетипмин кечээ, бул 50 балл жабылган, ошондуктан күмөн санабайбыз. Көрдүңүздөр э, мына түшүнүктүү эле деп ойлойм баарыңыздарга. Списоктун баардыгын жибердим. Азыр караңыздар, 89, биз рандомдон тандайбыз. Так, бул жерде 100 дейт, муну 89га түшүрөм. 89, 89 болду э. Мынакей, 89. Биздин алты белегибиз бар, алты белек. Так, анда мен ручкамды таштап келипмин. Так, шашылганда ушундай болот да. Так, фломастер менен жаза берем. Кеттик анда эмесе. Бисмиллахи рахмани рахим. Азыр бизге биринчи сковородка экен э. Сковородканы, мынакей, тандайбыз. Кеттик, бисмиллахи рахмани рахим. 68. Так, сразу жазып коеюн, 68. Ручкамды таппай калдым, кыздар. Мындай балалуу үй ушундай болот экен да. Балам каяка алып койду, билбейм. 68. Андан экинчиси 26, 26. Мындай эле жазып кетет окшойм. 26 э, 26. Үчүнчү, төртүнчүсү бизде терка, универсальная терка. 16, 16. Так, дагы бир басам э терканы. Беш, беш. Андан кийин бизде жана чөмүч, депкир. Так, 21, 21, депкир сегиз. Так, кайталап өтөйүн э. Сковородка 68, измельчитель 26, терка 16, экинчи теркабыз беш, чөмүч 21, депкирибиз сегиз. Мынакей, сегиз. Кыздар, утуп алгандардын баардыгын куттуктайбыз. Биз буларды сиздердин логиниңиздерге, Фаберлик компаниясындагы катталган номериңиздерге, логиниңиздерге салып беребиз э. Ким каякта болсо дагы, ошол өзүнө жакын жерден алып алат. Эми карайлы, ким утуп алыптыр. 68 бизде ким экен? 68, Төрөкулова Нургүл, куттуктайм. Сковородка. Так, жазбай эле коеюн э. Төрөкулова Нургүл. Андан кийин измельчитель 26. Бул жакта чыгат экен. Измельчитель 26, 26, 26 ким? Эргешова Айпери, куттуктайм. Андан кийин терка 16, 16, 16 ким экен, кыздар? Абдимиталипова Сапура, куттуктайм. Так, андан кийин терка дагы беш, беш ким экен? Жалалова Айтажи, куттуктайм, кыздар. Анан кичинекей белектерибиз болсо 21, анан сегиз. 21, 21 ким экен? 21, Анарбаева Акмарал. Анан акыркысы канча эле? Сегиз, сегиз, Саркбаев Назарбек дейт. Ошол биз жеңүүчүлөрдү аныктап алдык баардыгын, кыздар. Азыр WhatsAppка дагы жакшына кылып, түшүнүктүү кылып жазып өтөмүн. Баарыңыздарга ийгилик! Бизди колдоп катышып жатканыңыздарга сиздерге терең ыраазычылык билдиремин. Ассалому алейкум!